Дүйнө бир орунда турбай санариптик технологиялар күн сайын өнүгүп, күнүмдүк жашоого кирүүдө. Мындай көрүнүштөн Кыргызстан да четте калган жок. Исхак Разаков атындагы КМТУнун студенттери сүрөттү үнгө айланткан, болгондо дагы кыргыз тилинде үн менен коштоочу тиркемени ойлоп табышкан. Эч кандай каражат же баалуу технологиялардын жардамысыз эле аң сезим менен ойлоп табылган тиркемени эми бардык жарандардын колдонуусуна уруксат берилет. Бул убакытка чейин биз окуу гана биринчи орунда болуп турду. Бул проект биздин биринчи проект болуп саналат. Биз негизи башында көз деп ойлогондо, көзү жакшы көрө албаган адамдарга деп ойлоп табайын дегенбиз. Бирок кийинчерээк аны өздөштүрүп, бардык адамдар колдоно тургандай кылдык. Акылбек Жапаров президенттин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү жана жоздордун ректорлору менен болгон отурумдун биринчи күнүнүн жыйынтыгын чыгарды. УТРКнын биринчи радиосунда жаңылыктарды кыргыз тилинде окуп жаткан жасалма интеллект дүйнөдөгү абройлуу делген NVIDIA корпорациясы өндүргөн суперкомпьютердин жардамы менен жасалган. Ишкананын дагы башка жабдууларын сатып алууну пландаган сүйлөшүүлөр бул ирет графикалык процессорлор, жасалма интеллект системалары жана эсептөө технологиялары тармагында адистешкен NVIDIA корпорациясынын башкы кеңсесинде болду. Ишкана өкүлдөрү кыргыз тилиндеги жасалма интеллектти өнүктүрүү боюнча демилгелерди кубаттап, бул багытта мындан аркы ийгиликтерди жана Кыргызстанда IT тармагын өнүктүрүүгө кызыктар болуп калышты. Министрлер кабинетинин төрагасы корпорациядан алынган суперкомпьютердин жардамы менен бир жыл ичинде кыргыз тилинин тил модели кандайча иштелип чыкканын буга чейин дагы бир нече жолу айтып берген эле. Эң мыкты биздин диктордордун үндөрүнүн баарын алдык. Анан ошонун деңгээлинде көчөгүнү кыргыз радиосунда биринчи жолу аны сүйлөттүк да. Байкаган жок эч ким да. Демек биз мындай искусственный интеллектти дагы кыргыз тилин жайылтууга, бизде иштөөгө мен айткам сиздерге мына ChatGPT дегенди билиңиздер. Ал жерде бүт бары бар. Иретке жемелине металл эмне деп басып койсоңор, ал чыгарып берет. Кандай задание берсеңиздер, ошонун баарын ал чыгарып бере берет. Быйыл жыл башында Apple базар баасы 3 триллион долларга жеткен дүйнөдөгү биринчи компания аталган. Керектөөчүлөрдү кызыктырган өнүмдөрдүн туруктуу агымынын аркасында дүйнөдөгү эң кымбат компаниянын Сан-Францискодогу башкы кеңсеси министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган кыргызстандык делегацияны кабыл алды. Кызматташтыктын келечеги IT тармагын өнүктүрүү жана бир катар ири долбоорлорду ишке ашыруу талкууланып, Apple өнүмдөрү үчүн Siri үн жардамчысы аркылуу мамлекеттик тилде өнүктүрүү, компаниянын аппараттарына жер титирөө өдөн эскертүү функциясын киргизүүнүн техникалык мүмкүнчүлүктөрү сыяктуу изилдөөлөрдү жүргүзүүгө Apple корпорациясы даяр экендиктерин билдиришти. Google дүйнөнүн чар тарабында жайгашкан миллиондон ашык серверлерди иштетип, күн сайын колдонуучулардын миллиарддан ашык издөө талаптарын орундатып келген дүйнөлүк компания. Борбор Азия өлкөлөрү арасында биринчи болуп дал ушул ири компания менен кызматташып жаткан Кыргызстан жакында эле билим берүү тармагында жаңы программаны ишке киргизген. Төрага Акылбек Жапаров белгилегендей, мындай ыкма Google менен кызматташуунун алгачкы гана кадамы болуп калат. Президент нашей страны, уважаемый Садыр Нуруджоевич Жапаров. Жакында эле Кыргызстандын президенти мектептеги билим берүүнү трансформациялоо боюнча жаңы программаны ишке киргизди. Анда адам капиталына инвестиция салуу боюнча жакынкы 10 жылга эң амбициялуу максаттар коюлган. Биздин максат Кыргызстандын жаш балдары, улан кыздары дүйнөлүк деңгээлдеги билимге ээ болуп, өз мүмкүнчүлүктөрүн толук ишке ашырууга шарт түзүү. Программа алтын казык деп аталды. Анткени адамдык капиталга инвестиция салуу биздин негизги багытыбыз. Кыргызстанда жасалма интеллект колдонулган мисалдар анчалык деле көп эмес, бирок жылдан жылга күнүмдүк жашоону жеңилдете турган көп жаңы мүмкүнчүлүктөр пайда болууда. Илим, техника өскөн сайын жаштар программалоо, компьютердик технология, IT тармагына көбүрөөк тартылууда. Алдыда эми жасалма интеллект боюнча мыкты адистерди даярдоо маселеси турат. Океандын ары жагында дал ушул багытта өнүктүрүү маселелердин талкууланганы тармактагы аракеттердин чоң секирик жасоосуна түрткү болот. Ар бир чоң компания менен иштешүү бул ар кайсы тармакта Кыргызстанга жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзөт да. Ошол эле биздин IT тармагынын өнүгүшүнө, жалпы биздин разработчиктердин деңгээл өсүшүнө жана мамлекеттерге инвестиция тартыш үчүн жаңы бир кандайдыр бир инфраструктура тармагындагы иштерди жасаш үчүн бул өтө маанилүү иш чаралар. Ошол жаатында бул Кыргызстанга өтө маанилүү да. Жана жасалма интеллекттин мындан ары өнүгүшүнө. Ошол эле жана кыргыз тилинде биз көптөгөн аракеттер жасап келатабыз. Ошонун баары ошондой чоң ири компаниялар менен көбүнчө учурда чечилет да.
Жаңы өнүгүп бара жаткан тармак болгондуктан мурда окуу жайда предмет катары гана кирчи, мамлекет башчысынын демилгеси менен жасалма интеллект боюнча илим изилдөө борбору ачылып ишке киргизилген. Жаңы технологиялар жакынкы жылдарда жашоодогу бардык аспектилерге таасир этет. Талыкпай үйрөнүүгө, ыңгайлашууга жана активдүү аракеттенүүгө даяр адамдар үчүн болуп көрбөгөндөй мүмкүнчүлүктөр ачылат. Ким чындап кааласа жана аракет кылса, бул дүйнөдө чоң натыйжаларга жетиш алат. Бул кыргызстандыктарга дагы тиешелүү. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.